мен биринчи болуп баргам, сенин атаңды атып кеткенде мен биринчи болуп жардам бергем деп ушинтип атпайбы? Калп. Карандай мындай жөн эле калп айтып атат да. 2005-жылдын 10-июндун түшкө маал жакын 12:53 же 12:54 ушундай убакытта атамды атып кетишет да. Ошондо Тыныстанова 120да ишкерлер союзунун жетекчиси болуп президенти болот атам. Ошол офиси Тыныстанова 120 маңдайында машинеси турганда ошол жерден атылып кетет да. Ооба. Ичинде офиске кирип чыкканда атамды атканда ичинде менин бир тууган сиңдим, атама келген, ошол сиңдим Айда сиңдим бошакталып калат да. Ал биринчи алчып чуркап чыгат. Анан ошол кезде сиз журналист катары деле эми жалпысынан коомго деле мындай маалым болуш керек. Адам өлтүрүү болуп жаткан жерде эң биринчи келген адамдарды тергөөчү кызматкерлер кийин күбө катары эми суракка чакырышпайт, күбө катары алардан протоколго объяснительный кылып туруп жазышат, түшүндүрмө кат жазылат да. Мен мынчада келдим, муну көрдүм, тигини көрдүм деп күбө катары ошол кагаз түшүнүк кат жазышат. Ошол түшүнүк кат жазгандардын тизмесин мен сиздерге алып келдим. Мына могу тизмеде атамдын өлүмү боюнча 7 том иш бар. Ошондо деген 100 киши, 100 адамдын мына бакта фамилиялары бар. Ошол өтүп бараткан, келип калган башындагылар да. Ошол жакта күбө болуп башында келем деген, келип калган адамдарды жүзөөсүн опрос кылып туруп чакырылат. Эми түшүнүгү беришет да. Бул тизмеде 10 жыл карап чыктым. Башиевдин фамилиясы жок. Алар жогорку кеңештен бир, может быть, 2 сааттан кийин, может, билбейм, бир убакыт өткөндөн кийин, может, андан да кечирээк депутаттар келишиптир. Анан мен интернеттен карасаңыздар, ошол сүрөт уже ошол кийинчерээк келген сүрөттөрдүн арасында ошакта мүмкүн бар болуш керек. Депутаттар келген. Бирок башында келип мен жардам бергем деп калп айтпасын да. Анан бул жерде менин атам арбагы деле мен үчүн тирүү. Ал киши деле мындай сөздөр үчүн атам арбагы уруп калбасын деп тиги соттон айтайын деп жаным ушунчалык башайып кетти да. Өлгөн менен да манипуляция кылбаш керек да. Анан мен үчүн бул өзгөчө тема да. Анан ошентип айтып калганда мен аябай ызаланып, анан барып ошол кагаздарын да карадым, ошол тизмени ким бар экен деп. Бул менде да бар, сизге деле окуйм десеңиздер, мына ар бир фамилиясын окуп берейин. Жок да. Жардам берилмек турган биринчи деп мен келип ошакта мен бир тууган сиңдим келди, апам келди. Үйгө барсам ошол күнү соттон кийин апам аябай ачууланды да. Видеолорун көрүп алып, эми менин өлгөн күйөөмдүн атын эмнеге аралаштырып атат, эми Унчукпалөөгө менден эле кичүү иним болот экен ушунчалык зачем деп аябай апам ызаланды.